Бишкек Кыргызстандагы фаворит командалардын бири. Достук менен ойноп чыктыңар. Ооба. Алгачкы салымды, аны менен утурулай эле экинчи салымды да салып жибердиң. Ооба, биздин балдар старттан алып калды, 1-1ден алып калды бир эки жолу. Паска киргизип аттым жок байке. Ойноп калды, ойноп калды, ошо паска кирип аттым улам сайын. Анан атым ойнокко байланыштуу салып кеттим. Достуктун тайказанына салымды ачканда Ооба. мындай өзгөчө сезим болот бекен же оюндун ыргагында сезилбейт бекен? Сезилет, албетте, бул Достук командасы, бул Кыргызстандын эң күчтүү командаларынын бири. Бияка очко салыш биздин мечтабыз болчу. Ошо гол салдык. Бүгүн кыялдар орундалган турбайбы? Ооба, кыялдар орундалып атат, буюрса. Достук менен ойногон деги эле бул Кыргызстандын курама командасында жүргөн жигиттер да. Ооба. Мындай оюндун жүрүшү деги эле мындай тажрыйба алгыдай бир эмелер болот бекен? Ооба, бул Достук командасы өтө күчтүү команда. Булар 12 баласы да бирдей оюнчулар, баары тажрыйбалуу. Ошо күчтүү экен, жеңишти. Сенин дагы көк бөрүдөгү жүрүшүңө ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат сиздерге. Чоң командалардан күтөбүз. Чоң рахмат сиздерге. Бакай, оюн талаасынан чыктыңар. Оюн кандай болду силер үчүн? Жакшы болду. Кандай жакшы болду? Жакшы эле болду эми, бөөрөбүз чыктык аман эсен. Эң башкысы. Ынтымак командасы кандай даярдык менен келишиптир? Даярдыгы жакшы. Жакшы экен. Ынтымак эмне артыкчылыгы менен баягы жогорку лигада өзүнүн ордун кармап жүргөн команда деп ойлойсуңар? Ынтымак эми атында эле турбайбы, ынтымак деп. Балдары дагы ынтымакты өздөрү да мындай акыркы мүнөттөргө чейин ойнойт ар оюндачы. Ошол сапатын баалайм ушу Ынтымак командасынын. Негизи жигиттер менен баягы таанышсың да, Ооба. учурашып сүйлөшүп турасың. Кандай баягы жигиттери? Баары эле жакшы эле, байке инилер. Бул жолу өзүң оома менен келипсиң. Оома менен баягы Аватардын, берки кайсыл эле, берки ат? Кортеж. Кортеждин баягы немесин көрүп аттык, жекеме жекени. Эмне, оома даяр эмес беле? Оома даяр эмес да. Эмнеге? Бакпай коюшкан. Бул сенин колуңда эмеспи? Жөн эле сени алып келип туруп мингизет экен да. Ушундай болуп калдым. Эми аттар күчтүү экен чын эле. Аватар менен Кортеж. Негизи сен жекеме жекеде ойноп жүрөсүң ар дайым. Кыргызстандагы сен ушул атты минсем деп кыялданган жекеме жекедеги мыкты ат кайсыл? Аватар. Аватар э? Аватар кыялыңдагы ат. Аватардын үстүнө бир отуруп көрдүң беле? Жок. Бакай, анда ийгиликтер болсун кийинки оюндарга. Ат жалында аман болгула э. Чоң. Рахмат.